Могу англиялыктар адам болбойт э. Могу стойка орнотконун карагылачы, могу стойкаларды төп төз го, 1 сантиметр бияка чыгып турбайт да. Могу катарданчы төп төз, биягынан дагы түз, биягынан дагы түз. Көрүп алып, өзүң стойка койгонуң элестетип уялып кетесиң го. Айылдагычы эптеп эле лом менен казып казып туруп эле коюп коесуң го. Булар болсо мындай, короче, бою 2,5 метр, үстү 2,5 метр, астына бир 60-70 сантиметр уштап туруп, экскаватор менен кагып киргизет да. Ушул стойкалар 10 жыл жөн эле туруп берет экен да, кызмат кылып берет экен. Ушулар атайын 10-20 специалисттер атайын келип, уровень менен ченеп, баардыгын метка коюп, экскаватор менен үстүнөн кагып, анан кийин тургузат да могу стойкалардычы. Бирок зато ушундай өтө красивый вид пайда болот. Биякта мындай алма тикпей эле карап эле отура бергиң келет да бу жердичи. Кудай буюрса, могул өтө чоң ряд, бияктар дагы чоң алма бак болот. Могуларчы ортосунан трактор жүрө турган, канча адам аралап өтө турган болот да. Бул мындай эмес, бул жака кетет да. Бияка эки жагы алма бак болот, ортосунан терет, ортосунан трактор жүрө турган место калат. Где то ортосу 2 метр болот аралыгы. Бул жагы болсо кете берет канчага чейин болсо дагы. Ошондой алма бакты ушинтип пайда болот экен, кыскасы.